Бүгүн, 24-ноябрда, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Базар Коргон районунун Акман айылынын 25 жаштагы тургуну Сыймык Алмазбек уулуна туулгандыгы тууралуу күбөлүгү менен паспорт берди. Бул тургун ушул күнгө чейин өздүгүн тастыктоочу документтерин ала албай жүргөнүн айтып, Камчыбек Ташиевке кайрылган болчу. Сен паспортун кантип жүрөсүң да? Кандай паспорт? Жакшы жүргүн, э? Ден соолук болсо да. Болбу? Документ албаганымдын себеби бул атам менен апам ажырашып кеткен, турмуш шартка байланыштуу алынбаган. Азыр мына өзүбүз ажабабызга кайрылдык, Садыр Жапаров жана Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылдык эле ушул через соцсеть аркылуу. Бүгүн Камчыбек Кыдыршаевич тапшырды, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Келечекте жакшы план, ойлор бар, ошону ишке ашырган эме кылабыз, аракет кылабыз. Үй бүлөлүк шартына байланыштуу документтерге ээ боло албай келген Сыймык Алмазбек уулунун эми өздүгүн тастыктоочу документтери колуна тийди. Камчыбек Ташиев ага мындан ары ак эмгектенип, жашоосун жакшы өткөрүүгө аракет кылуу керектигин айтып, ийгиликтерди каалады. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».